Акчалуу жеңил болсун, мыкты оюн көргөзүшсүн, негизгиси кырсык болбосун. Нүсүдөн Нурсейит салым салса, 3000 сом кетти мына. Биринчи. Урал деген уулуңуздардан. Курал. Курал бийлейбизби, алтын эме утса, бийлейсиңби? Паска түшүп тур. Кызыл тотон ким салса, любой. Курал иниңиздерден 1000 сом. Кана. Амин. Алакан жаялы бүгүнкү мыктылардын мыктыларын аныкталып, мына чемпион болууга бир кадам калды. Алтын Булак жана Кызыл Тоо, оматыңарды берсин, күчтүүсү жеңишке жетсин. Мына жерде жеңишти биргелекте тактайлы. Омат берсин, ачалы жеңил болсун. Кана, жигиттер, амин. Кырсык болбосун. Бүгүнкү финалда мына ошентип Кызыл Тоо, Алтын Булак мына ошондой. Биринчи тайм башталды. Биринчи местага. Эки команданын делосун алып келип берип коюңуздарчы, мына ол аз баргандар. Токсонбаев Аманбек ат майданы, майлы сүттүү, ушул жерден чемпиондор чыккан, Манас Ниязовдай аты чыккан балбандар чыксын деген ниеттер, тилектер болсун. Көлдүк командасынын колдоочулары барбы? Кана, Көлдүк, колдоп турабыз, келиңиздер. Кызыл Тоо командасы, ар бир салымыңарга кула Куралбек, а Куралбектин атынан бир эле салымга акчалай сыйлык, мына ушундай силерге дем күч берип Кызыл Тоодон ким салса дагы, биринчи салымга Курал уулуңуздардан 1000 сом. Мынакей. Мына кичинекей алтын. Бала келе силерге демөөрчүлүк кылып турат. Акча даяр, мына 1000 барбы сом. Так, биринчи катарсыздар менен Алтын Булак командасы. Бөрүев Нурсултан. Мурунку айыл башчыңыздардын атынан ар бир салымга 1000 сомдон, Майрамбек аканын атынан. Экинчи Алтын Булак кетти мына. Экинчи катар саны Маматоморов Бектурсун минген аргымагы Ханторо, үчүнчү катар саны менен Эсенбек уулу Баяман минген аргымагы Каратай дейт, төртүнчү катар саны менен Адималиков Нурсултан, бешинчи катар саны менен Төрөгелдиев Ыйманбек, алтынчы катар саны Манас уулу Семетей, жетинчи катар саны менен Алиев Семетей, сегизинчи катар саны менен Советбек уулу Байназар, тогузунчу катар саны менен Советбек уулу Бекназар, 10-унчу катар саны Мүсөнбаев Ислам, 11-чи катар саны менен Абдималиков Азамат, 12-чи катар саны менен Алмазбек уулу Эрназар, команданын капитаны Нурсултан Бөрүев, команданын жетекчиси Бекболсун Кыдыршаев, ал эми команданын саяпкери Альберт Абразак уулу дейт, Абдыразак уулу Альберт дейт, Абдыразак уулу Альберт дейт команданын саяпкери. Мына ошентип Кызыл Тоо командасы менен тааныштырып өттүк. Кызыл Тоо командасы, ийгилик кылайлы. Жетинчи катар саны менен Жолдошбаев Ислам мына ушундай чабуулда бараткан учуру. Алтын Булак командасын тааныштырып өтөлү. Алтын Булак командасын баштап чыгат капитан командасы Дөөлөтбай уулу Акжол, минген аты Койкүрөң. Экинчи номерде Бакыт уулу Акылбек, минген Жуманазар уулу Куштарбек, минген аргымагы Солдат. Жетинчи катар номери менен Жолдошбаев Ислам, минген аргымагы Бандит. Сегизинчи номерде Бөрүбаев Адылбек, минген аргымагы Шерой. Тогузунчу номерде Авазбек Азирет, минген аргымагы Чагылган. 10-унчу номерде Бакыт уулу Ислам, минген аргымагы Бойко. 11-чи номер Бусурманкул уулу Нурсейит, минген аргымагы Азия. 12-чи катар саны менен Ырысбек уулу Арген, минген аргымагы Көкбет. Мына ушул палбандар бүгүнкү күндө биринчи, экинчи орундо. Төртүнчү минуттар, мына ошентип ашуун ашып атат. Кызыл Тоо командасынан 10-унчу катар санын өткөрүп берди Үсөнбай Ислам. Исламдын минген аргымага жазылышы Ракета, бирок алат эмес, э. Алтын Булак десем болбоду, сатылды. Мына ошентип Мырзаке командасына кайрадан. Алтын Булак командасына мурдагы айыл башчыбыз Майрамбек акебиздин атынан ар бир салымга 1000 сомдон. Алтын Булак командасы, мыкты оюн көргөзүңүздөр ортодо тегерек ченге чыккан. Кайрадан 1000 доллардан мына ошентип эки командага спор кетти. Так, Алтын Булак командасынын экинчи катар саны менен Бакытбек уулу Анарбек хан аргымагы менен оюн көргөзөт. Алтын Булак командасына салымдар көп, чамдайбыз. Майрамбек акебиздин атынан ар бир салымга 1000 сомдон. Мына, чамдаңыздар эми. Баратат, улак жерге түшүп кеткен экен, абайлаңыздар, эй. Судьянын ышкырыгы жагында улак атка мингенде кайрадан улак башталат. Мына ошентип убакыт алтынчы минутанын секундалары кетип атат. Биринчи тайм оюн талаасында финалда Кызыл Тоо ал эми Алтын Булак. Алтын Булак менен мына ушундай Кызыл Жерден Тоонун эңип алган кызыктуу беттеши. Кызыл Тоо командасы ал эми коргонууда. Алтын Булак командасы ал эми Алтын Булак командасынан экинчи катар саны менен Бакыт уулу Анарбек минген аты хан аргымагы менен оюн көрсөтөт. Сымбай Ислам мына ушундай жекеме жекеде мыкты болуп чыкты. Сол такымга улакты мыкты такымдады. Эми атаандашы тагы санын өсүрөт. Баратат, коргонууда Алтын Булак командасы мыкты оюн көрсөтүүдө. Чабуулда Кызыл Тоо командасы. Аяктан бери кайрадан барып салым болгон. Убакытты карап койчу, Ислам. Убакыт. Сегизинчи 1000 сом бар. 8-минутта мына ошентип ал Кызыл Тоо командасына ийгилик жаратып өттү. Үсөнбаев Исламга 3000 сом бар болгон, агасынын атынан, жок, укасынын атынан 1000 сом, 1000 сом, 1000 сом, ооба. Алтын Булак командасына айыл өкмөтүнүн атынан ар бир салымга 1000 сомдон бар. Командалар мыкты оюн көргөзүүдө. Чабуулда Кызыл Тоо командасы, коргонууда. Жолдошбай Ислам жерден аракет кылып алган, ал эми чабуулга жаандашып бараткан. Абайлаңыздар. Жетинчи катар саны. Семетей. Баратат, баратат, Алтын Булак командасынан өткөрүп. Алиев Семетей, 91-жылкы көк бөрүчү, минген аргымагы Пуля. Эгерде 10-номер ким экен, ошо мыкты оюнчу болуп калышы мүмкүн экен. Исламбы? Эме. Мырзаки менен Көлдүктү чайга деп койгон. Мырзаке командасы жана Көлдүк командасы, чайга өтүңүздөр ошол кыргыз үйгө. Эки команда, Мырзаке командасы жана Көлдүк командасы. 9-минутта арттагы Кызыл Тоо командасында Хан менен жекеме жекеде ал эми Үсөнбаев Ислам минген аргымагы Алтын Булак Матч. командасынан экинчи катар саны менен Бакыт уулу Акынбек хан аргымагы менен оюн көрсөтөт. Мальчик менен Туруңуздар. Акындан. Алтын Булак командага айыл өкмөтүнүн ар бир салымга 1000 сомдон. Көлдүк, чайга өтүңүздөр, Көлдүк командасы. Куралдын атына курал. Сен өзүң бер Исламга. Үсөнбай Ислам мына ошентип жекеме жекеде кайрадан өз карамагына улакты алып, сол такымга басып, атаңдашын тайга санын көздөй бараткан учуру коргонуп атат Алтын Булак. Ай, азамат. Чабуулга чыкты Кызыл Тоо. Кызыл Тоо, эгерде салым жаратсаңар. Ар бир салымыңарга дагы 1000 сомдон келди. Кимдин атынан? Кимдин атынан? Азыркы жаш баланын атынан, Курал улуу атынан. Энеңер сүрөп отурат силерди. Ар бир салымыңарга 1000 сомдон деп, мына ушундай Курал колуна акчасын кармап алып, күйөрмандык кылып атат. Баракелде, Кызыл Тоо. Мына ушундай Курал дагы силерди көздөп, силерди агаларымдай болоюн деп, силерди көмөлтөп, мына ушундай. Оюн аякташына 3 минут убакыт калды, чамдаңыздар. Кызыл Тоо командасы Алтын Булак командасынын тайказанына барган сайын Тени мырзанын телефону кыймылдап атат. Оюн көрсөтүп туруңуздар дегичи. Салым. Мына салым. Убакытты карап коюн. Так, 12-минута 38-секундада эсеп санын кайрадан Үсөнбаев Ислам Мальчик деген аргымагы менен мына ушундай экинчи салымды да. Бараттан айдадык. Судьянын ышкырыгы жаңырды. Алтын Булак командасынан экинчи катар саны менен Бакыт уулу Анарбек Хан аргымагы менен оюн көрсөтсө. Кайрадан Үсөнбаев Ислам жекеме жекеде булакты өз карамагына алды. Мыктылап такымга басты. Убакыттын ичинде туп туура 1 минута. Баратат. Баратат, абайлаңыздар, абайлаңыздар. Ай, атам. Салам. Үчүнчү салам, 14-минута 15-секундта кайрадан Тени мырзанын банка кыймылдап секунд калды. Телефонду карап тур. Ким эле аты? Куралдын 3000 сом акчалай презент сага. 5, 4, 3, 2, 1. Оюн аяктады, биринчи тайм. Биринчи тайм эсеп саны Кызыл Тоо 3-0. командасынан 3 салым бар. Командалар акырындап келе жатышат. Убакыт кетти. Экинчи тайм мына ошентип. Командаларга ийгилик каалайбыз. Кырсык болбосун, мыкты оюн көрсөтүңүздөр. Алтын Булак командасына ар бир салымга 1000 сом бар. Алтын Булактык 10-катар санындагы Алтын Булактык Исламга. Исламидинге. Исламидинге Мырзакелек Азиреттин атынан канча? 1000 сом. Салым жаратсаң, Исламидин Азиреттен сага 1000 сом, мына ошентип сага. Мыкты оюнчулар чыгып келди. Алтын Булак командасынан дагы болсо экинчи катар саны менен Бакыт уулу Анарбек Хан аты менен оюн көрсөтөт. Баракелде. Акынбек, эгерде салым салган болсоң, Майрамбек экенин атынан 1000 сом. Мальчик менен Хандын мынакей мыкты Алып тиреши. баруучу Тененин атынан чоң рахмат болот. Жерден көтөргөн Алтын Булак командасы Анарбек Хан аты менен бара жатат. Коргоонууда Кызыл Тоо командасы мыкты оюн көрсөтүп, аутка чыгып кеткен. Азыр оюн бүткөндө 1000 доллар талап койсоң. Ышкырык жаңырган, дагы да болсо Кызыл Тоо командасы жерден көтөргөн, бирок түшүп кетти. Дагы экинчи аракетин жасап Мальчик жатат. Үсөнбаев Ислам. Ислам, баракелде, мыкты, бүгүнкү оюнда эң жакшы оюндарды көрсөттү Кызыл Тоо командасынан. Дагы бара жатат. Үсөнбаев Ислам, эгер салым салсаң, жанагы Курал илеген дагы 1000 сом. Үсөнбаев Ислам Курал илин дагы көрмандык кылып олтурат. Салым жаратып өтсөң. Коргоонууда Алтын Булак командасы мыкты оюн көрсөтүүдө. 3-минута секундалары кетип атат. Аутка Оюн чыгып кеткен талаасында экен. Кызыл Тоо ал эми Алтын Булак финалдык беттеш. 3-минутаңар секундалары артта калып баратат. Андыктан шашылуу кыла. Эсеп саны. Ортолукта Кызыл Тоо командасынан 12-катар саны менен Ырысбек уулу Арген. Көкбет менен жерден энген салым салууга аракет жасоодо. Коргонууда Кызыл Тоо Бешинчи командасы. катар саны Төрөгелдиев Ыйманбек, 2006-жылкы көк бөрүчү. Мына ошентип Төрөгелдиев Ыйманбек. Баратат Улак. Үсөнбаев жок. Кайрадан Бешинчи катар саны. Төрөгелдиев Ыйманбек өз карамагын алып Улакты алып бара жаткан экен. Айгазарын көрсөй жакындап жетти. Коргонууда Алтын Булак мыкты оюн көрсөтүүдө. Эсеп саны 3-0. Ошол жерин тез тез айтып турчу. Кызыл Тоого салым жаралган сайын Эламандын жүзүнө жылмаюу. Кан жүгүрүп атат а Эламан, а? Карадан Төрөгелдиев Ыйман. Баратат, абайлаңыла, жигиттер, эй, ат салганда абайлаңыздар. Ай, баракелде. Бешинчи минут саңар. Секундалар кетип атат. Калыстын ышкырыгы жаңырган экен. Батыраак чечиш керек, батыраак. 10-катар сандан. Бешинчи минута 38 секундада убакытты токтоп турдук. Батыраак чечишкиле. Батыраак, судья. Калысты угуңуздар, калысты угуңуздар. Калыс эртелет. Убакыт токтоп турат, убакыт токтоп турат, кызалат болбогула. Убакыт кетти. Убакыт басып кой. Кайрадан. Бешинчи Баратат. катар саны Төрөгелдиев Ыйманбек. Кызыл Тоо командасынан 2006 салым салганы бараткан Көк. Кызыл Тоо командасы мыкты коргонуу көрсөтүүдө. Сүрөп турабыз командаларда. Алтын Булак командасы коргонууда. Мыкты чабуулда Кызыл Тоо командасы. Эсеп сандары 3-0. Экинчи таймдын 6-минутасы артта калды. Үсөнбаев Исламга өткөрүп берди. 10-катар саны Үсөнбаев Ислам кайрадан улакты өз карамагына алды. Бүгүнкү финалда 3 салымдын ээси болгон. Мына ушуга чейин биринчи таймда 3 салым жараткан Үсөнбаев Ислам. 3000 сом Үсөнбаев Исламдын намына айгарылып турат мына жерде. Куралбек инигин дагы болсо салым жараткан болсоң 1000 сомдон деп мына ушундай болуп колуна кармап көрмандык кылып олтурат. Тактай турган, чемпиондорду тактай турган убакытка жакындашып баратат. Алтын Булак командасынан 10-катар саны менен Бакыт уулу Исламбек Бойко менен оюн көрсөтөт. Исламидин коргонууда 5-катар саны менен Кызыл Тоо командасы. Төрөгелдиев Иманбек жерден эңип алган экен. Кайрадан мыкты болгон Бакыт уулу Калыстын ышкырыгы жаңырган. Калыстын ышкырыгы. Исламидин. 10-катар саны менен Бакыт уулу Исламидин Бойко менен мына ошентип атаңдаштын тайган санын көздөй. Бардык салым жаратканга мүмкүнчүлүк береби, жокпу? Коргонуп атат мыкты кызыл тоо. Үсөнбай Ислам мальчик менен мынакей улакты такымга басты жекеме жекеде. Азамат Ислам бүгүн мыкты оюн көрсөттү. Кол чаап туруңуздар, ушул баланы колдоп туруңуздар. Чабуулга чыккан Үсөнбаев Ислам кайрадан атаандашын тайга санын көздөй баратат. Оюнда. Салым, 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 салым. Төртүнчү салым. Убакытты карап кой. Тене түш эми өзүң дагы. Так, 9-минута 50-секундада кайрадан Үсөнбай Исламдын капчыгына 1000 сом болуп, ошону менен 4000 сом Исламдын капчыгына кетти. Ислам, кол көтөрүп кой, Ислам. Бүгүнкү салымдын баардык ээси ушу. Колдоп турабыз эки команданы. Алтын Булак командасына дагы. Алтынчы катар саны Манасулу Семетей. 2001-жылкы көкбөрүчү, золотой аргымагы менен салым. 5-минута. 5-салым, э? Минутаны карап, минутаны. Так, 10. 5 салым. Минута. Так, 40-секунд. Судьянын ышкырыгы жаңырган оюн талаасында эки команда оюн көрсөтөт. Ай, баракелде, кетип атат. 11 катар саны менен чабуулга өткөн Кызыл Тоо командасынан 10 катар саны менен эки командадан тең 10 катар санынан мыкты палбандар чыгып оюн көргөзүп атат. Алтын Булак командасынан Бакыт уулу Исламидин бойка менен такымга баскан. 10 катар саны менен Кызыл Тоо командасында дагы Үсөнбай Ислам. Үсөнбай Ислам. Матч менен мыкты бүйүр кызыткан оюнда күбө болуп атасыздар. Ай, баракелде, абайлаңыздар, ат салганда абайлаңыздар. 12-минут. Чемпиондорду аныктаганга убакыт аз калды. Жекеме жекеде кайрадан 11 катар саны менен мынакей Алтын Булактын Командалар тизилип тура берсеңиздер болот аттар менен. Мырзаке, Көлдүк. 11 катар саны менен Мусурманкулу Нурсейит Азия менен чабуулга баратат. Айыл өкмөтүнүн атынан 1000 сом салым салсаң. Баратат. Мүмкүнчүлүк бар пандын бирок. Кайрылып келет кайра. Абайлаңыздар, жигиттер, абайлагыла. 13-минутаңар артта калды. Туп-туура 1 минута убакыт калды, убакыттын Российский бүтүшүнө. номердеги камера сатылат экен. 11 номердеги Нурсейит, эгер салган болсоң, 5000 приз мына жаныбызда турат. Агаңан 5000 сом, айыл өкмөтүңөн 1000 сом, 6000 болот. Мынакей. Салым салабыз. Акыркы секундалар мына ошентип чемпиондорду аныктай турган учуру келип жетти десек болот. Акыркы секундалар. Так, 20 секунд убактыңар калды. Биргелешип салым салганга аракет 10 кылып. секунд убакыт калды. 5000 сом алат, берип койгула, таштатып койгула. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Мына ошентип Оюн аягына чыкты. Кызыл Тоо командасы чемпион болушу менен чын жүрөктөн көрөрмандар менен биргеликте куттуктай турган учур келди. Мына ошентип бүгүнкү. Колдогандар барбы? Колдоп коюңуздар. Баракелде, мыкты оюн көрсөттү. Эламан, музыка коюп койсоң, акчаны алгандай. 1000 долларды алдың го ушулардын атасынан. Күч кетпесин, жигиттер. Жеңишиңиздер менен куттуктайбыз. Ар дайым Өзгөн районунун намысына жараган жигиттердин болот. 10 000 жеңишиңиздер менен куттуктайбыз. Азаматсыздар. Командалар тизилип болсун.